Хорошо. Дайте я сатурацию посмотрю. Давайте я пациента посмотрю. Бишкекте күндізгі стационарлар бейтаптарды қабыл алып баштады. Бүгін Борбор қаланың 4 районында күндізгі стационарларды ашу пландалған. Аға сасық тұмау же пневмонияға қабылғандар қайырлы алады. Ал жерде кепкенешчіні астма укол алса да болады. Ленин районында бейтаптарды қабыл алу башталғанын мэриядан білдірішті. Видеодан бірінші бейтаптар кіріп, кезекке тұрып қалғандығын көруге болады. Стационарды даярдау іштеріне құтқарушылар да тартылған. Өзгөчө кырдаалдар министрлігінің Бишкек шары бойынша башқармалығының жетекшісі Адылбек Жаргановтан айтымында құтқарушылар түні бойы кереветтерді қойып шыққан. Мэрия 530 орындық қойылғанын білдірді. Мұндан мұрдарақ әр бір жайда 200 орын бар екендігін айтқан еді. Бүгін 4 июльда Карасу районының Фуркат айылындағы Байыстан тойханасында өтіп жатқан қыз ұзату тойына ошардық кеңештен депутаттары да барған. Бұл туралы аймақтық хабарчы жеріне барғанда гуө болды. Ош облыстық санитардық эпидемиологиялық көзөмөлдө борборунун башчысы Эркин Мамаев билдиргендей, тойхананын ээсине 13 000 сом айыппул салынып, ресторан 15 күнгө жабылды. Ошардык ички иштер башкармалыгынын басмасөз кызматы билдиргендей, Байыстан тойханасына бир жума мурун эскертүү берилип, 3 000 сом айыппул салынган. Байыстан ресторанындағы қыз ұзату тойына 60 адам барғандыға анықталды. Бір жума мұрындағы 50 адамдың қатысуында той өткеріп жатқанда ескерту беріліп, 3 000 сом айыппұл салынған. Қыз ұзату тойын ойыштырған Алай районының тұрғыны екендігі анықталды. Ал қызын Бишкек шарына ұзатып жатқан деді Ошардық ішкі іштер башқармалығының басмасөз хатшысы Жеңішбек Ашырбаев. Аймақтық хабарчы жеріне барып, ресторанда той өтіп жатқанына гуә болған. Бұлақ Тұрмышкевич. Жақынқы күндері Россиядан қырғыз дәрігерлер келеді. Учурда Бишкек шаарында байкалган жагдайдын терс өнүгүшүнө ар бир аймак даяр болушу керек. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Анын айтымында жагдайдын терс көрүнүшүнө ар бир аймак даяр болушу керек. Вирустун жайылуу толкунун токтотуу үчүн биз бардык күч аракетибизди жумшайбыз. Бирок абалдын терс өнүгүшүнө даяр болууга милдеттүүбүз. Ооруканаларда орундарды алдын ала даярдагыла. Ошол эле учурда персонал жетишпеген шартта жардам көрсөтүүгө даяр медицина кызматкерлеринин тизмесин даярдоо керек. Учурда эле медициналык персонал жетишпей жатат. Ошондуктан адистерди тартуу иштерин күчөтүү зарыл деп белгиледи өкмөт башчы. Премьер-министр билдиргендей, Бишкек шаарында 600-дөн ашуун кошумча орун даяр. Ошол эле тапта кошумча орундарды жана убактылуу госпитальдарды ачуу иштери планга ылайык уланууда. Окуу жайлардын жатаканаларынын имараттарында керектүү медициналык жабдуулар орнотулуп, дары-дармектер жеткирилүүдө. Кубатбек Боронов учурда Бишкек шаарынын медициналык кызматкерлерине жардам көрсөтүү үчүн аймактардан ыктыярчылар тартылганын билдирди. Ошондой эле Орусияда иштеген кыргыз дарыгерлер жардам берерин билдирген. Жакынкы күндөрү алар учак менен келишет. Булак Марал. Бүгүн чартердик катта менен Түркиядан 237 кыргызстандык Бишкекке алынып келинди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Мекендештер Pegasus Airlines авиакомпаниясынын учагы менен Стамбулдан келишкени айтылат. Аталган каттам эки өлкөнүн тышкы иштер министрлеринин макулдашуусунун негизинде жүзөгө ашырылганы белгиленди. Маалыматта тиешелүү медициналык текшерүүдөн өткөрүү үчүн келгендердин баары алгач тыкыр көзөмөлгө алынары жазылган. Тышкы иштер министри чет өлкөдөгү кыргызстандыктарды мекенине алып келүү иштери мындан ары дагы уланарына убада берди. Булак Спутникевич. Бишкекте курулушу бүтө элек көп кабаттуу имараттан өрт чыкты. Бул тууралуу видео социалдык тармактын колдонуучусу тарабынан жарыяланды. Видеонун автору өрт бүгүн 4 июлда саат 16:40 чамасында Абдрахманов көчөсүндөгү имараттан чыкканын айтат. Азырынча өзгөчө кырдаалдар министрлиги расмий маалымат бере элек. Бишкек шаарынын Фрунзе менен Панфилов көчөлөрүнүн кесилишинде мотоцикл башкарып бара жаткан эки жигитти Lexus 470 унаасы сүзүп кетти. Бул тууралуу күбө билдирди. Анын айтымында мотоциклчан жигиттер арыкка кулап, экөө тең жаракат алды. Окуя болгон жерге тез жардам кызматы чакырылды.
Бүгін 4-ші июльге қарата Қаракөл шаарында эпидемиялық абал оор. Бұл туралы шаар мэрі Ильяс Еркеев билдирді. Ал тұрғындарға видео қайырылуы жасап, очылынуға, жана қоғамдық жайларға барбауға, санитардық ережелерді сақтауға чақырды. Бүгін Қаракөлде 4 учур чықты. Ауруханада жоғышты оорлар бөлімінде жатқан 3 жарандан чықты. 4-шісі базар қорғандық тұрғын екен. Ал Бишкек шаарынан келе жатып, денсаулығын ажарлап, шаардық ауруханаға қайырылып, анализ тапшырып, андан соң қачып кетіптір. Тілекке қарсы айлына барғанда, коронавирус қаза болып қалыптыр, деді мэр. Ал үйбілесі жана өзі да еті ысып, сөйіктері жана башы ауырғанын айтып, обожалануында болғанын қошымшалады. Қаракөл шаарындағы Рысбеков атындағы жалпы дәрігерлер практикалау борборының маалыматына қарағанда, бүгін 4-ші июльда оорукананын пульмонология бөлімінде 10 киши жатат. Алардын бирөөсүнүн ПЦР анализинин жыйынтыгынан коронавирус чыккан. Бейтап буга чейин Кетмендөө айылында инсульт болгон, анын Окен районундагы госпиталга которуу иш аракеттери жүрүдү. Ошондой эле эки шаар тургуну үйүндө дарыланууда. Алардын анализинен да илдет аныкталган. Ал эми коронавирус аныкталган 4-ші бейтап Бишкектен келе жатып, оорканага кайрылган. Булак Турмушкевич.